Бир дагы министр көлдө шорта кийип кактанып жаткан аларды көрбөйүн. Министр мен деп креслону олтуруп алып эле ал жака бери жака машина менен кайкаңдап же көлгө барып же эл дем алып атат, мен да дем алам дегенди токтотушубуз керек. Биз көп иштешибиз керек. Дем алуу деген бизде болбошу керек. Көлдө шорта кийип алып күнгө кактанып жаткан бир дагы министр болбош керек. Имейте в виду, урматтуу министрлер. Бир дагы министр көлдө шорта кийип кактанып жаткан аларды көрбөйүн. Мен бул боюнча өзүм дагы чоң чара көрөм. Дем алгыла, үйүңөрдө дем алгыла, иштегиле. Келдиңерби министр болуп, иштегиле. 30-ка деген бизде болбойт. Мисалы...